Шабан деген ай келет, анан Рамазан, анан Шаввал деген ай келет. Демек, Рамазандан мурдагы ай. Пайгамбарыбыз алейхисалам Шабан айынын акырында бизге хутба айтты дейт. Пайгамбарыбыз кээде туруп маселе айтып калат. Эртең Рамазан башталган атпайбы, Шабандын акырында. Демек, кантип орозо башташ керек, палан түкүн деп сүйлөйт эле. Пайгамбарыбыз алейхисалам кандай бир мухиммат, зарыл маселе болуп калса, адамдарга туруп сүйлөгөн бар хутба болот. Биз айтабыз го кээде, "Эй, туугандар" деп бир нерсени сүйлөп калгандай, пайгамбарыбыз туруп Шабандын акыркы күнүндө сүйлөдү дейт. Я айюханнас, о адамдар, кад азаллакум шахрун азимун. Силерге улуу ай келди. Шахрун мубаракун, берекелүү ай келди. Шахрун фихи лейлатун хайрун мин альфи шахр. Силерге бир ай келди, ошол айда бир түн бар, ошол түн 1000 айдан дагы жакшыраак деди. Жаалаллаху сиямаху фаридатан. Ошол айдын орозосун Кудайым силерге парз кылды. Ва кыяма лейлиги татаввуан, жана ошонун таравих намазын силерге напил кылды. Парз эмес, сүннөт деген мааниде напил кылды. Мен тақарраба фихи би хаслати минал хайри кана каман адда фаридатан фима сиваху. Кимдеги мына ушул айда бир жакшылыктан бир касиеттүү иш кылса, бир напил, парз эмес иш кылса, бул башка айда парз аткаргандай соопко ээ болот деди. Мисалы үчүн, ушул айда бирөө садака берсе, жөн айда зекеттин өзүн бергендей соопко ээ болот деди. Бир айда адам эки рекет нафил намаз окуса, жөн убакытта эки рекет багымдаттын парзын окугандай соопко ээ болот деди. ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Кимде ким Рамазан айында бир парзын аткарса, анда Рамазандан сырткары 70 парз аткаргандын сообундай соопко ээ болот деди. Рамазанда окуган эки рекет багымдатың 70 күндүк багымдатыңдан эмне, ошого тең, ошондон эмне, жакшыраак болот экен. Ва хува шахру сабри. Бул сабырдуулуктун айы. Анткени орозо кармап атасың, суусап өлүп атасың, бирок ошого сабырдуулук кылып атасың. Демек, тамакка чыдай алсаң, тамакка сабыр кыла алсаң, бардыгына сабыр кыла аласың. Адам тамакка сабыр кылышы кыйыныраак. Ошон үчүн тамакка сабыр кылсаң, вассабру савабухул жанна. Сабырдуулук, анын сообу бейиш. Сабырдын түбү сары алтын, сары алтын ошол бейиш. Ва шахрул муасати, жана Рамазан айы бири бирине жардам берген кайрымдуулуктун айы. Адамдар саарлык берет, адамдар ифтарлык берет, адамдар зекетин берет, башканы берет. Ва шахрун юзаду фихи ризкул муъмин. Ушундай бир ай Рамазан, бул айда момундун рызкысы көбөйө турган ай. Намазың үзүлбөйт, багымдатың вообще калбайт, анткени багымдаттан мурда туруп тамак жейсиң да. Куптаның калбайт, башкаң, шамың вообще калбайт. Ошентип отуруп намазың калбайт, намаздын толук болуусу ырыскынын көбөйүүсүнө себеп болот. Рамазан айы момундун ырыскысынын көбөйүүсүнө себеп боло турган, Рамазан айында ырыскы көбөйө турган ай. Ман фаттара фихи саиман кана лаху магфиратан лизунубихи ва итка ракабатихи минан нар. Ва кана лаху мисла ажрихи мин гайри ан янтакиса мин ажрихи шай'ун. Ошондой эле ошол адам, бир адам орозо кармагандын оозун ачырса, ошол ооз ачырган адамдын күнөөлөрүнө каффарат болуп, күнөөлөрү кечирилет. Жана тозоктон мунун мойну азат болот. Сен ооз ачырсаң бирөөгө, сенин күнөөлөрүң кечирилип, сен ачтырган үчүн. Жана сенин күнөөлөрүң кечирилип, сен тозоктон азат болосуң. Ушинтип айтып атат. Жана ошондой эле ошол орозо кармаган адамдын, сен буга ооз ачырдың да, орозо кармаган адамдын сообунан кемибестен, дал ушундай сооп сага дагы жетет дейт. Карачы, урматтуу бир тууган. Ал өзү орозо кармабаса, сен кармаган жоксуң, балким кармадың, балким сен кармадың себеп менен. Бирок ошого ооз ачырган болсоң, ошонун сообундай сооп сага дагы келет. Ошондой эле тозоктон азат болосуң, ошондой эле сенин күнөөлөрүң дагы эмне, кечирилет. Кулна я Расулаллах, лейса куллуна нажиду ма нуфаттиру бихи саима. Ошондо суроо берди. О Аллахтын элчиси, биздин бардыгыбыз эле адамдын оозун ачыра турган тамак таба албайбыз деди. Дегенде факала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: ю'тиллаху хаза саваба ман фаттара саиман ала мазқати лабанин ау тамратин ау шурбатин мин маин. Пайгамбар алейхиссалам айтты: мына ошол соопту бир адам бир чыны толтура сүтү жок, бирок жарымынан сүт куюп, үстүнө суу кошуп, акталган суу эсепте. Ошону менен ооз ачырган болсо, бир уртам сүт кошулган суу менен, буга дагы ушул соопту берет деди. Башка бирөө бир курма менен ооз ачтырса, ушуга дагы ушул соопту берет деди. Ошондой эле бирөө бир уртам суу менен ооз ачтырса, буга дагы ушул соопту берет деди. Харамдын кире беришинде барсаңар, селдер ойгон зама дегендер ошол орозодо асынып алып, баклажканы көтөрүп, кружкесине суу куюп карап турат, келгенде эле берип калайын деп. Тиякта бирөө сага дасторкон толтуруп отурат, бирок ошолор ошондон мурда озунуп, сага оозун ачырып алгысы келип турат да. Анан тигилер дагы балдарын жөнөтөт: «Бар, оозун ачтырып алып кел, бияктан жедир», — деп. Ошон үчүн барсаң, балдар «Жүр, жүр», — деп жеңиңен тартат. Ичип алайын десең, «Жок, бияка жүр», — деп жеңинен тартып ушинтетчи. А кээ бирөө байкуштар бар, чөнтөгүнө көп курма салып алган, келгендерге «Мә, мә» деп астыңа бере калат. Дароо оозуңа салсаң, соопту мурап кеткен болот. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, сооп ар кандай. Кээ бир адамдар оозу ачырат, центральный мечитте, билесиңерби? Бирок тамактар эмеден кийин берилет да. Анан бирөөлөр шустрый эле келет дагы, шамдын астында адамдарга сонун курмадан таратып коет, баардыгына бирден курма берет, ооз ачтырган соопту ала берет. Бул кудайдын пазилети, урматтуу бир тууганым, кудайдын пазилети. Кул жемдейт куйрукту, кудай билет буйрукту ушул. ومن أشبع صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Ал эми кимде ким орозо кармаган адамдын курсагын нык тойгузса, жеп жеп жарылып кете турган тойгузса, кудай таалам ушул адамга менин хауз көлүмдөн бир суу ичирет, бейишке киргенге чейин таптакыр чаңкабайт дейт. Кимде ким орозо кармаган адамдын курсагын тойгузса, ага пайгамбардын хаузунан бир суу ичирет, бир уртам суу, ал бейишке киргенге чейин таптакыр чаңкабайт дейт. Канчалаган сурак, андай мындай эшмат ташмат разборкалардын баары бүтөт да, ошонун баардыгында бул адам чаңкабайт экен. Жаман катуу ал жерде. Бул жердеги разборкаң, жанагы сүйлөгөнүң эчтеке эмес болуп калат. Ал жерде ата баланы тааныбайт, эне баласын тааныбайт. Адамдар баардыгы жылаңач, сүннөткө отургузулуп алган абалда болсо дагы, бирөө карап койбойт, эсеники мындай экен деп, ар ким өзү менен өзү болот. Азыр бирөөнүн көчүгү ачылып калса, карамак үчүн тартып ат, тартып ат, интернетке чыгара бересиң. Ал жерде өзүңкү дагы ачык, башканыкы дагы ачык, аны караганга айлаң жок, өзүң абалың менен болосуң. Ушундай эне балага карабай турган заман болот, кудайым сактасын.